Канча болуп кетти экен? 31,5 дейсизби? 31,5. Бул байтал канча болду, ака? 77 миң. Кунан окшойт, э? Жыгылбаса чалагын о жерде келип алып. 77. Кушап алыппы? Мингизет экен ушул. Канча болуптур, ака? Тойго окшойт, э? Канча калдыңыз? Турасын айттым я. Канча болду, ака? 59. 59 миң. Топлуп атат. Кужун үйдө, ака, магазинде даярдап койгон. Канча болду, досум? 46 миң сом. Ассаламу алейкум, урматтуу жердештер, мекендештер, амансыздарбы? Биз Жалал Абад жергесинде, Жалал Абад жылкы базарындабыз. Баардыгыңыздарга салам айтабыз, кыргыз элине, ушундай эле Эл кабар каналынын катталуучуларына. Каналга катталып, лайктан басып туруңуздар. Азыр жылкы базарды чагылдырып, бааларды сурап, сиздерге тартуулаганга аракет кылабыз. Жылкы сатуу боюнча реклама болсо, реклама боюнча кайрыла бересиздер биздин каналга. Канчадан болду тайлар, ака? 38. 38 миң сомдон быйыл кулундар. Канча болду, ака, байтал? 86. А, эркек экен. 86 миң сом. А? Сиз канча болду, шеп? 87 миң сом. Темиркөк канча болду, ака? 88. Быштыбы? Күчтүү байтал экен, 88. Согунбу? Акжал бе 107 миң сом болуптур. Бою тастак эле экен, негизи эттүү экен согунга. Тай канча болду, ака? 35 миң сом. Эркек тайлар экен. Бийик өспүрүм экен, бою 55тен жогору окшойт. Ака, кунанбы, быштыбы? Бышты. Жазга быштыбы? Азыр быштыбы? Канча деп атасыз? 150 миң. Породасы кандай? Баш келишкен экен, э? Баш келишкен экен. Кочкор туруш. Россия дейсизби? Россия болуш керек дейт ээси. Би баа болуп атат. Канча берип койду? Канча берип атат? 1000 сом иштеке эмес. 129. 130 миң сом. 130 миң сом кетти. Б. Согум. Жаныбар. Эттүү экен. Сиздики канчадан? Кайсы сиздики? Үчөөбү? Канчадан деп атасыз? 130дан, булар 150. Мынау 150, э? Тору. Тор 150, булар 130. 130дан. Эттери жакшы экен, согумга жарайт экен, мощный экен. Мындан да чоңдук кылат экен, а сизге. 155 миң дейт. Өтө күчтүү экен согум. Жал дагы толук калыптыр. Кабырга. Алдыңкы согумдар. 150 плюс минус болуп атат. Болду, ака. Мына жаман чоң бээ экен. Бою 1,60тан да бийик окшойт. Бээни канча дедиңиз, таксыр? 150. Жашы эмне? Эки асы. Эки асы. Породачы? Оруспу? Ошо. Бой бийик деп сураганым. Ооба, жайында экен. Кайсы канал? Жанагы Алейкум, досум. 155 000 деген согум. Ден соолук жакшыбы? Мен, досум, жылкы базарда турам деген. Жашы кандай, ака? Жашы 2 жылдан бери эки асы. Вообще Эки жинди асы экен, ма? атасы экен. 142ге бербей атыптыр, досум. Номерди айтың, ака, сурагандага. 77 менен 79 00 03. Эгерде сатылбай чыккан болсо, салып сурай бересиздер. Кечегиден Сатылып кетиши да мүмкүн, кечегиден сатылбай эки. калса, сурай бересиздер. Кабырга вообще көрүн билинбейт го, ака, а? Общем. Катуу экен. Кимге кызык болсо, чоң ашка, тойго сурай бересиздер, номерин калтырдык. Канча сурап атат? Жалал Абадта болот. Табаа болуп атыптыр. Канча берип койдуң, досум, торуга? 110 бер. 110. Жакшы. 110 000 сом берип коюптур. Бербей атат. Мен айдалаган жокмун. 18 берген. Жанагы 150 000, 130 000ден деген бээлердин арт жактары. Багууга издегендер, көрүңүздөр. Накта жапалташ жоон бээлер. Канча деп атасыз? 80 тизеден кем бар. Тизеден кеми бар дейт. Каяктыкы бээ, ака? Ушу базардын алдында. Өзү эле Жалал Абаддык болсо керек. Досум, канчадан бээлер? 180 отам, ака. Экөөнү 180. Кем бар. Алды. Булар бир аз бага бериш керек экен, а? Накта кыргыз бээлер экен. Чоң алайдык да. Алайдык. Болду. Базарга келбеген мекендештерге бир аз болсо да маалымат деп тартып коюп атабыз да. Алайдын бээлери экен. Бышты ошойт сиздики, а? Спасибо. Айкасы. Канча дедиңиз? 125? Согум. Эркекчилер менен. 125 дейт. Көңүл жокудан берем да менен. Мороз Кулунду бээ ошойт, ака? 120 берип койду. 22, 22. 22, жакшы. Жакшы бергиле. Насип кылсын. Өтө жакшы болду. Бакка. Жакшы болот. Бактага. Мына кулунду бээге 122 берип атыптыр. Бир аз соодасы бар дейт дагы. Ошосуңар деп жатат. Кулун. Кулун эркек ошойт. Жуургачы. Кулунду бээ. Досум, канча экен кулунду бээ? 150 000 сом. Эркек ургачыбы? Эркек кулун менен 150 000 сом. Энеси бозбу же? Билинип калыптыр да. Курсак салып калыптыр. Канчанчы боласың мына? Үчүнчү, ичинде төртүнчү экен да. Базар канча кылып атат? 120. 120? Оңор эмес экен бээ. Чоң экен. Жаныбар. Буттарды карагыла. Ак жал. Ат эле экен го, ака. Канча деп атасыз? 400 деп атам, эне бала. 400. Баласы наркыбы? Баласынын наркы. Быйылкыбы? Быйылкы баласы. Бул жашы кандай экен, ака? Жашы оның экинчи баласы. Экинчи баласы. Оруспу бул же? Орус. Орус экен, э? Бою бир Абакандан келди. 70 барып калат окшойт, э? 70ке барат, а. Абакан өтө чоң экен. Азыр бир тегерек тартып коеюнчу. Көкүрөктү карагылачы, бат эле экен го жаныбар. Көкүрөк өзү бир дүйнө экен го. Ай, ай, ай. Мына баласы экен, экинчи баласы дедиби? Баласы эркек экен, э? Баласы эле былтыркы келте тайлар менен тең го, а? Үйүрдө жүрдүбү, ака? Үйүрдө жүргөн экен, жүргөн жеринен алып келди. Бооз билинип калыппы, билинбейби? Бооз болуш керек, а. Боз болуш керек, э? Эркек экен тайы. Анча мынча эркек аттардан чоң экен. Кулун дагы жайында экен. Кулунду тартайын десем, жакшы көрүнбөй атат. Мынакей, эне бала. Кулун эркек экен тай. 71. 0779 менен, э? 71 43 49. Каерде болот экен? Благовещенкада болот. Благовещенка жака деле экен, Жалал деле. Ушу номерге чала бересиздер. Ушу эне бала бээнин ээсинин номерин калтырды. Сапаттуу бээ, чоң бээ. Ушундай. Багам десеңиздер, көрүңүздөр. Баасын канча дейсиз, ака? 400 миң сом деп атат. Экинчи баласы экен. Курсакта буюрса үчүнчү баласы. Мына эшектер да сатылат экен, азыр номерин калтырабыз. Ургачы ака булар? Ургачы. Баласы ходик. Эркекпи, ургачыбы? Эркек экен, э, баласы. Наркынын баласы экен. Мына мунун баласы экен. Бул өзү экен. Балалары кандай болот, ака? 8 деп атам. Эне бала, а? 8000 сом. 6000. Номерди айтың, ака. Мына номерди. Өзүң жазып. 0778 56 03 27 номерге байланыша бересиздер. Ушу ээси эшек издегендерге көрүңүздөр. Жазга камдаңыздар жайлоого. Жана тартып кеткен эки асы ак боз менен маалыматын берип коелу, азыр ээси бул жакта турат. Бою 65 тегерек экен, э? А? 75 чыгып калабы, а? Бою бийик экен. Бою 75, 1.75 чыгат дейт го. Баасы эмеси жашы эки асы, э? Жашы эки асы. Абакан. Өтө чоң бээ экен. Машинага кичине сыйрып алып туруптун. Айтпай. 180 миң. Охо, чаркы аяктарын көрүңүздөр. Кулун берсе барбы, чоң бир атка койсоңор. Жакшы бир кыргыз жылкыга коюп айгырга. Белди көрүңүздөр. Өтө чоң, жоон экен. Кулун ала турган бээ экен да. Баасы канча жакын баас? 84. 180 миң. Номерди калтырабыз. 76 менен. 10 83 17. 10 83 17, э? Каерде, Жалал эле барбы? Жакка белди эле. Көрүңүздөр. Чоң бээ издегендер. Баасы 180 миң, кеми бар дейт. Бейинче эле инимикин. Канча тай бар сенде, иним? Төрт ака. Төртөө экен, э? Охо, набы бир экен да. Ва алейкум салам. Амансыңарбы? Жакшы, шүгүр. Канчадан деп атасыңар? 40 ака, 35. 35, 40. Эркек ургачыбы? Эркек, төртөө. Төртөө тең эркекпи? Быйылкы эркек кулундар орто. Кичине да эмес, чоң да эмес. Той ашка жетекке жетелей турган, энчиге айдай турган. Жазга чыкса 40тын үстү болуп кетет, жазга чыкса. Азыр териш керек да булар. Саман деле жей берет кышында. Кашек, машек, кичинеден жем берип турса эле. Жаныбар. Бул навес болсо эле болду, булар сарай деле керек жок да. Ака, канчадан дедиңиз мундарды? 45тен. Эркек окшойт, а? Ургачылар 45 миң сомдон. Быйылкы кулундар. Кара сүлүк. Канча, иним? Кара тай. 36 миң сом. Жакшы баа коюпсуң, а? Эркекпи? А, молодец. Бүгүн сатып кетесиң анда сен. 36 миң сом. Жакшы баа коюпсуң. Бийик тай экен. Тартып маалымат алайлычы, баасын сурайлычы. Бердиңизби? Кайсы кетти ал? Канча болуп кетти? Кашка жерде. 30. 30, а, жакшы болуптур. Насип кылсын. Ну, канча дедиңиз, ака, мунун баасын? 45 миң. 45 миң ургач. Бийик экен, ака, а? Энчи кыла турган экен да. Бою башы чоң экен. Башы дагы башкача экен. Айырмаланып турат экен. Жок, мага үйгө. Тайлар. Ака, канчадан экен тайлар? Тайлар 35 миңден. Плюс минус, а? 35 миңден. Ортодон кичинерээк. Орто тайлар экен. 35 миңден. 33, 33 жарымдан берип тур агабыз ушу тайларды. Эркек тайлар. 35тен деп турат. 1000 сом плюс минус. Ооба, жерде канча экен? 45. 45. Эркек экен, а? Оо, беш кашканы тартайлычы. О, беш кашкан. Беш кашка алыстан жарк этип жанып кетти го, укам. Сулуу экен, а, тай, э? Машалла. Жакшы экен. А, болду. Алдыңбы же сатып атасыңбы? Алдым. Канча болду? 36. 36, а, насип кылсын. Жакшы тай экен. 36 миң сом болду. Беш кашка. Сулуу тай экен өзү дагы. Жазга. Сонун болуп калат. Ооба. Эл кабар. Энчиге алдың муну? Кийин 1-2 жылдан кийин көрүп турасың эл кабардан. Базардан алдым эле. Күздө алдым эле деп. 36. Эт. Тайлар канчадан, эне? 45. 45тен. Эркекпи муну? Ургачы. Эркек болгондо талаш болуп кетсе керек эле бул, а? Сорлар да келишкен экен. Муну тайдагы көзгө урунуу бир сыны жакшы тай экен. Темир көк, темир көк. Темир көк болот экен. Тай канча, ака? 55? Эркек, а? Зор тай экен. Сорлар дагы жакшы экен. 55. Энчи кыла турган тай экен. Баштары дагы. 55 миң дейт. Азыр номерин алабыз. Кимге кызык болсо, мага негизи жакты. Энчи кыла турган тай экен. Номерди айтабыз, ака? 76 менен. 33 55 63. Ушул номерге байланыша бересиздер. Турушу бөлөк экен да. Эл кабар. Канчадан дедиңиз, ака, тайларды? 50тен. 50тен. Эркек, э? Эркек экен. 50 миңден дейт. Соодасы бүттү. Тай өспүрүм. 68 миңге кетти, азыр баракасы бүттү. 68 000 эркектер. Бул жерде жаш тайлар бар экен. Чекир, кара кашка. Алыш ниетте болсо, акча өзүң менен эле кошо кетет. Кайсысын сурадыңыз, ака? Чекирдиби? Канчага сурадыңыз? 76. 76. Калта тайбы? Кызыгып калды. Болду, болду. Болду, болду, болду. Кулум боюнча. Болду, болду. А? Беш кашка, беш кашка. А, беш кашка турбайбы чекир? Чекир урук. Кыргыз бака? Алган окшойсуз сиз. Сиз алган окшойсуз. Анандай. Ал. Чекирдин башы дагы квадрат экен да. Буттары да жуун экен. Казыктарын көрүңүздөр. Узундугун көрүңүздөр. Суага экен. Муну карагайсың, муну айырмасы болуп турат да. Таксыр алан калдырасың бекен. Алсаң калып кал. Канча сурап атасыз, ака, өзү сиз? 76 деп отур. Сиз канча сурап атасыз? 80 деп атасыз. 85 камарды. Жакшы эле берип коюптур. Базардын алдын бердиңизби? Эмне кылгыңар бар эми? Эркек аттар жака, чоң аттар жака эми жетип келдик, буюрса. Колдон келишинче тартабыз. 90 000 тең мен сурайынчы. Муну. 85 кылып атам. 85 кылып атасызбы? Жашы бышты экен. Сиз канча сурап атасыз, аба? Жашы бышты экен. 120 деп атам. Кичине тиш сайын деп калып тур. Бөртүп калыптыр, а? Ооба. Кудай кааласа, кыш ортолоп сайып калат жазга. 120 Ооба, миң. мындай кылайлы, кел. Коюп бересизби? 90 миңден болуптур, мен сурайын. Кичинекей деп сурадым. Аркасы ям. Нары бургун эле. Аркасы кууш экен. Нары бургун. Тарта бер. Кууш, аркасы кууш нерсе экен да. Кең, болуптур, наразы кылбайм, болсо айтыңыз мынчага деп. Бересизби? 90дан коюп бересизби? Келиң эми, сизди наразы кылбайм мен. Берсеңиз алайын. Жүз чоң ат алам да, сиз эме кылып атасыз да. Чоң аттын акчасын айтасыз. Боло турам айтыңыз. Бересизби? 85ке бересизби? 90дан коюп бересизби? Айтпай атат да баасын. Канча кыласыз өзү, абасы? 100. Быштыбы? Кунанбы? Мына жерде бойда бир элик турушат. Ден соолуктары жакшыбы, ака? Жеби тиши. Минги экен, а? Жоош экен. Өзү эле турат. Тизгинде. Жүзөнгө байлап койду. Баасын канча дедиңиз? 100. Номерди айтып кое бериң, ака. Кызыккандар сурап калат, а? Номерин калтырабыз, кимге кызык болсо көрүңүздөр кунанды. 0225 27 07 70 номерге байланыша бересиздер. Ушу кунанын ээси жакшы кунан. Жоош кароого. Ден соолугу жакшы кунан экен. Каерде болот, ака, бул? Базар кылган? Базар кылган да экен. 167ге алыныпты. Темир көк. Канча деп атасыз жерден? Канча деп атасың? 220. 220. Жашы кандай? 3 жаш. 3 жашы. Улагы кандай? Улагы бар. Үйүрүчү? Жашы кандай дедиңер? 3 жаш, э? 3 жашы жерде. Бою 1,55 плюс минус. Soruları. Санаттары жакшы экен. Soruları. Улагы бар дейт азыр. Номерин сурайлычы. Тууган, номер калтырбайсыңарбы? Калтырып коебуз. Айтыңыз. 771 менен 31 01 01. Каерде болот жылкы? Качыдан? Бачыныкы. Таза кыргыз жылкы экен да өзүнүкү, а? Бир эки жылуу коюп койбойсузбу? Тартып коелу, а? Бачыныкы экен. Азыркы номер ушу, жылкынын ээсинин номери. Үйүрү бар дейт. 200 дедиңер, а? 220. Тизгин менен эле киреби? Ооба. Кызык болсо, номерге чалып тура бересиңер, толук маалыматты ээсинен алып. Жакшы ат экен негизи. Жакшы аттарды тапканга аракет кылып атам. Жаныбар. Жанагы ачынын аты азыр тарттым го. Атка барыш күчтүү экен. Болду, көтөрүп көтөрүп барат. Дедиңиз муну? 100 дедим. 100. Табыштырып эле. Эки асыят. Эки асыят. Бир аз багып коюш керек экен, э? Бакса. Канча бердиңиз, ака? 90 миңден. 90 000. Жакшы. Неге кыйынсаң албайм. Алдырасың. Алгы башты дәмди алдырасың. Аны турат. Давай. 90га кетти, ака? Насип кылсын. 90га кетти. Ишке полный берет. Каердин аргымагы? Тоо ташта жүргөн экен да, пышып, а? Тоодан келди өзү. Тоо ташта жүрүп. Жап чөрөй көрдүңбү жолун? Багып, кичине багып койсо. Бербедиңби? Бер, бер. Тындырган эмес, ээси. Жакшылап баккан болсо, ачылат жаныбар. Малда иштик кылып эле жүргөн аргымак дейт. Эки асы.